Assalamu alaikum hurmatli do'stlar, tog'onlar. Mana ke bu birinchi günkü o'qiya. Bu yerda birinchi günkü o'qiya. Mana ke bizning tajik taraflar, tajik tog'onlar mana ko'rayotasizlar. Grantamyotlar men mana ke bu obычный адамдар, мына қараңлар бұл жақта, мына тоғыларды қараңлар, бұл жақта обычный гражданский адамдар уже вооружены вот. Настолько сильно вот как солдаттар сияқты бұлар уже дайырданған тоғандар, мына кен қарап тұрғалар, бұл видеоны болушынша таратқыла достар, лайктан басқыла, таратқыла бұл видеоны достар. Болушынша просмотр кетсін. Орысшаға тұрушылар орысшаға тұрғыла, информация тарасын. Мына кен ұшындай. Akamiz okuyacak, kandar kafa. Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Zindaba Tacikistan! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Vama ramayta, iz ramayta! Velakin Allah'a rama! Allahu Ekber! Akamiz okuyacak! Tigir, tigir. Akamiz okca. Şerin ara. Mapta var tamada. Akamiz okca karmiz atış. Şerin ar. Şerin ar satış. Zindaba Tacikistan. Allahu akbar. Assalamu alaikum, hurmatli do'stlar. O'zingiz ko'rgan mana shu videoda tajik taraf birinchi yo'l boshlagan. Bu yerda даже обычный гражданский адамдарда дагы өтө құралдары күчтүү болгон. O'zingiz ko'rgan mana гранатометтер менен, пулемёттер менен, автоматтар менен булар аябай катуу даярданышкан. Болушунча бул информацияны көрүп тараткыла. Орусча сүйлөйм десем, балким араңыздарда бирөө түшүнбөй калат деген ой менен азыр кыргызча сүйлөп түшүндүрүп берип атам. Ошо урматтуу достор, бул видеону болушунча тараткыла, лайктан баскыла. Болушунча бул видеону тараш керек. Чын-чынына келгенде кыргыздар эч кандай бир тажиктердин бир кадам азыркыга чейин дагы бир кадам жерине өткөн эмес. Бул жерде тажиктер биздин арка достук маргум кулумдуу интернационал деген айылдарыбызды басып алган да буларчы. Ал жактагы бардык элдер болсо башка жакка уже жылдырылган. Болгон болсо ушундай болгон. Бул мен билген такты информациям, потому что мен бир туугандарым ошол жакта жашашат. Ошол туугандар. Бул информацияны болушунча тараталы. Араңыздарда кабылчулар болсо орусча сүйлөп деле таратсаңыздар болот. Кандай кылсаңыздар деле соц тармактарга, башка жактарга бул видеону таратып коюшуңуздарды суроп элем. Алар соц тармактарда аябай катуу таратып атат, что кыргыздар биринчи болуп баштап биздин райсага келип келди, анан бизди басып алды, анан кийин биз аларга кайра ок аттык деген жерлери аябай көп болду булардачы. Анан бул жерде Камчыбек Ташиев боюнча дагы аябай көп жаман информациялар таратып атышат, Садыр Жапаров боюнча аябай көп информациялар таратып атышат. Булар баардыгы провокация достор, буларга ишенбегиле, буларга алданбагыла. Болгону булар эми флеш тизилип алып азыр каякка эмне кыларын билбей ушул нерселерди кылып аткан учуру достор. Ошондуктан бул видеону ким көрүп аткан болсо деле, кайсы бул мекендешим, кайсы бир досум, агам, бир туугандарым ким көргөн болсо деле, болушунча бул видеого лайктан баскыла, таратып койгула достор. Бул биринчи күнү, бул азыр көргөн видеого, бул биринчи күнкү видео бул достор. Биринчи күнү булар баягы бизге басты бирип келген жери булар. Так адрестерин айтпай эле коеюн достор. Ошол анан азыркы учурда Баткен элине эйлекке мынакей именно ошол маргум арка достук деген айылдарга, кулумду деген айылга, ошол жактарга жардам керек достор. Биз бул жакка телефон номер калтырабыз, жардам берем деген ыктыярчылар чалып байланышпа, ошол жактагы элдер менен өзүңөр номерин беребиз, ошол жактагылар менен өзүңөр байланышып, кааласаңар өздөрүнө которгула, кааласаңар через бирөө которгула, кааласаңар биз жеткирип беребиз. Ошол туугандар, азыр бул эмени видеону биз инстаграмга, ютубка, дагы башка тармактарга таратабыз. Ошол достор, болушунча азыр информацияны таратыш керек, что чындыкты эл билиш керек, чындыкты башка өлкөлөр да билиш керек, чындыкты билиш керек достор. Ошол үчүн
видеого көрүп лайк басып таратып койгула. Барларга үй бүлөлөргө тынчтык, амандык, элибизде, жерибизде тынчтык болсун достор. Ошол достор, буюса бир аз тынчып калды деп атышат азыркы учурда. Бирок анткен менен ишенич жок болгондор, ишенич жок, пока что баягы эвакуация болгон элдер өз үйлөрүнө кайтып бара элек, кайтып барган учурда дагы алардын ошо үйлөрүн талап кылып күйгүзө турган, күйгүзүп өрттөй турган, өрттөп уже ал жакта кээ бир үйлөр, кээ бир эмес, көптөгөн үйлөр уже жашоого, окуу жайлар, например, мектептер, фаб жана башка ошолор бардыгы уже окуулар, окуй турган, жашай турган жерлер булар уже өрттөнүп, талкаланып, уже бүтүп калды атагандар. Бул жака жардам бериш керек достор. Анан чек аранын маселесин узарта бербей чечиш керек достор. Мен жеке оюм чечиш керек. Бул биздин элде ошол жакта мен бүт туугандарым күн сайын эле ушинтип, мына жыл сайын ушинтип табылып кат жүрөмүк беле. Ошол достор, болушунча бул видеого лайктан басып кала таратып койгула достор. Баарыңарга чоң рахмат. Дагы маалыматтар болсо тараттырам, бул каналга катталып койгула достор. Баарыңарга чоң рахмат.